Аймақ, айыл-чарба, білім беру, ішкерлік, инновациялық долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү, жамааттык медианын эл собол программасында. Ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube-тагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, эл собол программасынын бүгүнкү көрсөтүүсүндө шахматчы бир тууган кыздар апасы менен конокто. Алар Сезим Адамова, Алла Адамова жана Умай Адамова. Ошондой эле кыздардын апасы Айжан Шаботоева. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Саламатсыздарбы, студияга кош келиңер. Саламатсызбы. Кыздар, силер канча жаштасыңар? Анан учурда бес алуу болуп жатса дагы силер чет өлкөдөгү турнирге даярдык көрүп жатырсыңар. Даярдык кандай болуп жатат, ошончо айтып берсеңер. Менин атым Сезим, мен 13 жаштамын. Биз азыр соо учурда жеке тренинг менен Европа жана Америкага даярданабыз. Саламатсызбы, менин атым Алла, мен 9 жаштамын. Мен дагы шахмат ойноймун. Канчадан бери ойнойсуң? Бир жылы болду. А сен шахмат ойноп кайсы чет өлкөлөргө барып келдиң? Австрия, Венгрия, Италия, Швейцария, Германия. Ал жаксага жактыбы? Эмнеси менен жакты? Аябай жакты. Там очень красиво, высокие здания. А еще там мы катались. Там мы катались на кораблях, на скоростных поездах, а еще там есть метро, красивые отели. Я тоже хочу, чтобы в нашем Кыргызстане тоже так было, очень красиво. И чтобы, когда мы занимали первые места, настал тот звездный час, мы побеждали, и победу отдавали приюты, детские дома, вот. И чтобы мы подняли флаг Кыргызстана. Шахматтан дагы мен гимнастика менен гимнастикага жана англис тилге барамын. Чоң рахмат. Даярдыктар боюнча айтып берсеңиз анда. Азыр ушул эс алуу учурунда кыздар ушул чет жакта өтө турган турнирлерге даярдыктарды көрүп атышат. Жакынкы күндөрү Германияга кетебиз буюрса. Ошол Германияда жеке тренерлер менен тасыккан шахматисттер менен кыздар ошол жакта үйрөнүшөт, сабактарды алышат. Андан кийин ушул Польша, Чехия өлкөлөрүндө ошо турнирлерге катышууну көздөп атабыз. Кыздар мындай качатан бери эмнеден улам шахматка кызыгып калышты? Булар буга чейин ошол ар кандай курстарга, илимдерге барышат эле, бий курсуна барышат эле, гимнастикага, анан бассейнге барышат эле, тил үйрөнүү курстарына барышат эле, анан ментальный арифметикага бердик, анан ушул ментальный арифметика менен параллельно эле шахматка да берип коелу дедик, баягы бири бирине жардам берип жакшы жыйынтык берсин деп. Анан шахматка бергенден кийин эле өздөрү дагы кызыгып калышты, анан ошондон тартып эле кызыгуулары пайда болуп, анан бердик да атайын шахмат үйрөтүүчү борборлорго бердик. Андан кийин жеке тренерлерди алдык, жеке тренерлер үйрөтүп башташты. Анан бир өзгөчөлүгү айта кетсек, көбүнчө бул жактан даярданышы, бул жактагы жергиликтүү турнирлерге катышып анан чет өлкөгө барышат эмеспи. Биз бул жолу мындай башкача кылалы дедик да, мындай башкача айтканда башка чет өлкөдөн башташсын, чет өлкөдө чуусу кесилсин, мындай ырымдадык да. Анан ошол биринчи жолу кыздар ушул Италияда февраль айында Италиянын Католика шаарында өткөн эл аралык шахмат боюнча турнирге катышып келишти. Ушул жактан шоолор кесилди. Анан
ушул Италияга барып келгенден кийин эле кызыгуулары күчөп баштады да, ойногулары келип. Анан ошондон бери эле ушул көбүрөөк заниматься этип башташты шахмат менен. Сиз айткандай мындай чет өлкөлөр да кыздарга өзгөчө таасир берип жаткандай, анткени ал жактагы өзгөчөлүктөрдү айтып, ал биздин өлкөдө да болсо деп айтты. Чет өлкөгө барганда аябай жакшы сезимдер менен келип отурушат окшойт анда. Ооба, чет өлкөгө барганда ал жактын өнүккөн жактарын тез көзгө орнот эмеспи, анан ошол нерселерди көрүп алып эле биз да ушул Кыргызстанга ушундай болсо, Кыргызстанга ушундай кылышыбыз керек. Кийин биз ушул чоңойгондо ушул чет өлкөдө биз окуп, чет өлкөдө бизнестерди ачып, анан ошондон түшкөн акчаларды Кыргызстанга вложение кылабыз деп келишет да. Ошол бизде да ушундай жанагындай скоростной поезддер болсо, бизде да метролор болсо дешип, жанагы кооз-кооз мейманканаларды көрүшүп алып, биз да ушундай мейманканалар курулуш керек депчи. Анан акыркы жолу ушул Швейцарияда ойношту. Анан Швейцариянын Швейцария аябай жакты да кыздаргачы. Ал жактагы да тоолорду көрүп алышып, биздин деле Кыргызстан ушундай, биздин Кыргызстан мындан да өтүп кетет, биздин Кыргызстан жаратылышы мындан дагы кооз, биз да ушундай мейманканаларды куруп туристтерди чакырсак болот экен деген сезимдер менен келишти да. Аябай мындай чет өлкөгө чыгып келгенден кийин ушунчалык патриоттук сезимдери дагы өзгөчө ойгонуп, мындай аябай жакшы пландар менен келишет да Кыргызстанга. Анан үчөөнүн тең бирдей мындай шахматка кызыгып калганын себеби чындап эле баары тең бир багытка кызыгабы, бул боюнча кандай? Булар өздөрү кичинесинен эле мындай чогуу жүрүккөнүп калышкан да. Мисалы бассейнге барса үчөө тең чогуу барышат, тил курсуна барса үчөө тең чогуу барат, бийге дагы, гимнастикага дагы, анан ментальный арифметикага дагы чогуу бергенбиз. Анан ошону менен шахматка да чогуу барып калышты да. Анан өздөрү булар көнүп калышкан, мындай бири бирисиз тура алышпайт да, чогуу жүрүшөт дайыма. Чет өлкөгө да чогуу чыгышат, мисалы бирин калтырып бирин алып кете албайбыз да. Анан негизи сабакта дагы чогуу, мектепте да чогуу көнүп калышкан. И карьера, спорт карьераны дагы мындай чогуу алып кетип атышат да. Ушул шахматка мисалы бир күндө канча убактыңарды, канча убакыт машыгасыңар? 2 саат 1 саат болот. Андан сырткары өзүңөр да бири бириңер менен ойногонго жакшы болуш керек, э? Ооба. Анан дагы силердин ошо чет өлкөдө турнирлерде жүргөн сүрөттөрдөн көрсөм, булар окуучулар менен эмес, башка улуу муундар менен дагы шахмат ойногушот экен да, ушул боюнча. Шахматтын өзгөчөлүгү ушунда экен да. Мисалы башка спортто мисалы весине карап ушинтип коет го, таш курагына да. Бул жерде андай жок экен да, мисалы тандалбайт экен да. Мисалы Венгрияда Алла ойноду, 50 жаштан ашкан шахматисттер туш келип калатты да. Анан мында ошол өзгөчөлүгү ушундай экен да. Мисалы өзүнүн улуу канча улуу менен деле ойноп калат экен, же өзүнүн тең же дагы кичүү менен да ойноп калат экен, бул өйрөткөн да. Кыздар, силерге ким менен ойногон көбүрөөк жагат? Мисалы өзүңөр менен тең киши менен ойногон жакшыбы, же силер айткандай мисалы ала чоң адам менен ойногон кандай экен? Чоң адам менен жакшы эле, без разницы как-то. Хочется играть с теми, кто с твоим уровнем, потому что когда ты старшим возрастом играешь, то есть у них опыт больше, да, чем у нас. Ну то есть разные опыты берешь у них. Но все равно хорошо играть, как-никак если заиграть. Дагы ошо шахмат мындай эмнеси менен пайдалуу экен, мындай кандай шахмат ойногондун пайдаларын көрүп жатасыз? Шахмат ойногон эмнеси, бул жашоонун өзү да шахмат деп коюшат го. Баягы кыргызда сөз бар го, жети өлчөп бир кес депчи. Шахмат да ушундай оюн да бул. Өтө мындай ойлонуп, анан жакшы ойлонуп туруп, анан кийин жыйынтык чыгарганга туура келет да. Анан мен байкадым, бул шахматка бергенден кийин кыздар мындай мурда аябай шашып эле жыйынтык чыгарышып атчу да, шашып бир нерсени чече коюпчу. Азыр болсо аябай ойлонуп, анан кийин баардыгын текшерип, анан ооба туура деп чечим чыгаргандан кийин анан кийин кылышат да бир нерсеничи. Анан мен өздөрүнөн да угуп калып атам, мектепте ошол мындай математикадан аябай жакшы жардам берди. Негизи эле башка сабактардан эле, бирок ошол математикадан көбүрөөк аябай мындай жардам берет экен дейт да. Мисалы жанындай атайын
маселелерди чечкенде кадимкидей жардам болду деп айтышат да өзүр да. Жана Умайдан сурап жатсам дагы математика сабагын жакшы көрөм деп айтып жаткансың. Сага силерге кандай кайсы сабактар жагат сезин? Мага русский язык, орус тили. Мага физра. Мага математика, ИЗО, английский, кыргызский, дагы родиноведение, психология. Көп жагат саат. Силер ким болуңар келет келечекте? Эмне кандай кыялдарыңар бар шахмат менен деле? Шахмат надо довести, чтобы стать чемпионом, поднять флаг Кыргызстана, чтобы все знали, потому что когда мы ездили в разные страны, говорили с Кыргызстана, спрашивали, куда мы, сказали с Кыргызстана. Некоторые говорили Казахстан. Вот сейчас надо поднять флаг. Показать всем, чтобы они все знали Кыргызстан. Ошон үчүн силер чет өлкөгө барганда желекти алып, анын сүрөткө түшөсүңөр, э? Ооба. Кыздардын кыялдары жөнүндө айтып, кыялдары менен бөлүшсөңүз. Ошол биздин Умайкабыз айтат да, келечекте ошол Европада, чет жактарда бизнес ачкысы келет да. Бизнес ачып анан ошондон түшкөн акчаны мен Кыргызстанга жумшайм дей берет да. Кыргызстанды өнүктүргөнгө жумшайм. Ошондой жетишкендиктерди Кыргызстанга дагы алып келем депчи. Анан Сезима өзү айтып койсун, депутат. Эмне үчүн депутат болгум келет? Сейчас, чтобы построить метро. Привезти скоростные поезда, построить отели. Красивые, да? Да, красивые отели, чтобы наш Кыргызстан развивался. Я хочу быть миллиардершей, потому что хочу все давать это в приюты, в детские дома, всем помогать. Балдарда мындай ошо кайрымдуулук иш менен алек болуу, эмнегедир бирөөнө жардам берүү сезими күчтүүрөөктөй сезилди. Бул эмнеден улам деп ойлойсуз? Биз буга чейин да ошо жардам берип жүргөнбүз. Ошо ар кандай иш чараларды өткөрүп, анан майрамдарда анан ушул баягы чогуу жүрүп чогуу барабыз да, анан ошондо мындай баягы ошондой сезимдер ойгонот окшойт деп ойлойм да. Жардам бериш керек дегенчи, анан биздин өзүн атабыз дагы ошондой адам да, өзү ошол баардыгына жардам берип кол ачык дегендейчи, ошол ойлоп турат да, жүрөгү оорупчу, анан ошондон өткөнго кыздарга дагы. Азыр бизде фейсбук колдонуучулардан да суроо келип атат, мындай кыздар шахматты кантип үйрөнөт, ким менен машыгат деп тренерлер боюнча сурактар. Кыздар ошол атайын борборлорго барышат, анан жеке тренерлери бар, ошолор үйрөтүшөт. Анан ошо Калыбек Айжигитов деген жеке тренер бар, ал бул жакта Кыргызстанда үйрөтөт. Анан сыртка чыга турган турнирлерге Ислам Байсынов деген белгилүү шахматист, ошол белгилүү тренер ошол заниматься этет да кыздар менен. Кыздар шахмат үйрөнгөн оңой эле болдубу силерге? Иногда сложно, иногда бывает легко. Всегда по-разному. Азыр бизде дагы мындай сынактар тууралуу маалыматтарды кайдан табасыздар, жардам берген уюмдар же адамдар болдубу деп сурайды чет өлкөдө. Бул сынактар боюнча биз өзүбүз дагы баягы сайттардан карайбыз, анан кийин ошол айтып атпаймынбы, Ислам Байсынов деген жеке тренери бар деп, ошол бүт ошол вопросторду ошол тренер чечет да, ошол чакырууларды алып берет, ошол сүйлөшөт, жана турнирдин уюштуруучулары менен сүйлөшүп данныйларын жөнөтүп ошол заниматься этет тренерлер. Сынактан сырткары ошо каникул болгон үчүн силер азыр ал жактан сабак алганга калабыз деп айттыңыз, э, Германияда? Ооба, азыр ошондой сүйлөшүп атабыз, ошо Германиядагы ошол шахмат үйрөтүүчү борборлор менен атайын сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Жайынкы учурда, эс алуу учурунда ал жактан кыздар сабак алышат. Анан ошол учурларда Европада өтүп аткан турнирлерге дагы катышууну көздөп атабыз да. Канча убакыт жүрөсүздөр? Бир эки ай жүрөбүз деп атабыз, анан келип кайра сабакка даярданышат депке. Шахмат үйрөнгөнгө канча убакыт кетет экен? Бир, эки, он жыл, может быть, так. По-разному.
как воспримет мозг. Қанчып өздөштүрүп кетишти? Билбейм, булардын өзүнүн кызыгуусу да күчтүү болду окшойт да. Анан биринчи шайыр балалык деген борбордон башташкан, анан ал жерде дагы өз теңдүүлөр көп болуп, анан балдар бири бирин көрүп эле мындай эме кылышат го. Анан ошол жерден башташып эле ошол жерден күндө барып ойноп, анан бир күн утулуп калса, экинчи күн утуп, ошону менен эле кызыгуулар аябай күчөп, анан жакшы үйрөнүп кетишти да. Сиз ошо жаңы баштаган үчүн азыр чет өлкөлүк сынактарда өттү, мындай биринчи экинчи орундарды деле алыша элек деп айткалдыңыз эле, анан ошол учурда мындай кыздарга кантип демгич бересиз, кантип буларды мындай көңүлдөрү сууп калбайбы, кээде кичинекей балдарда ушундай болот го? Ооба, биринчи катышып жүргөндө бир аз ошо мындай утулуп калганда капа болуп атышты да. Анан жок, бул сөзсүз катышуу мындай жеңиш керек эмес, катышуунун өзү дагы бул чоң нерсе деп мен демгүч берип аттым. Анан өздөрү дагы бири бирине ошентип колдоп турушат да. Мисалы бирөө жеңилип калып чыкса, эчтеке эмес, кийинкисинде утасың деп, булар бири бирин аябай колдошот да. Анан ооба, азыр мындай более мындай жеңил эметип калышты да, карап калышты. Башында аябай ыза болушуп, утуп калдык дешип ошентишет эле. Азыр болсо акырындап үйрөнүп баратышат да. Бош убактыңарда эмне менен алектенесиңер? Көбүнчө мисалы ошо бассейнге барабыз, дагы бийге барабыз деп айтасыңар, кайсыл нерсе көбүрөөк жагат силерге? Шахмат. Сага шахмат аллага э? Сезим сенчи? Танц, би, так, бассейн. Бош убактыңарда эмне кылганды жакшы көрөсүңөр? Шахмат. Шахмат ойногон э? Анан мисалы жалгыз болсо үйдөн шахмат ойногонго дагы киши табыш керек болот го, а силер болсо дайыма шахмат ойногон адам жаныңарда отуруп бош убактыларын кантип өткөзүшөт? Бош убактыларын ошол барышат, ушу эримдерге барышат, атайын курстарга. Анан азыр көбүнчө убактысы бошто атайын жанагындай мероприятияларга алып барып атам, ошол ар тараптан өнүксүн депчи. Ар кандай жанагы выставкаларга барышат, көргөзмөлөргө. Анан көбүнчөсүн акыркы 3-4 айда көбүнчө убактысын ошол шахматка арнашып атат да. Ошол турнирлерге барабыз тешипчи. Анан шахмат боюнча кыялдарыңарды айттыңар, бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна чыгып келатат. Силерди алдыдагы турнирлерге ийгилик каалайбыз. Эфир соңунда сизге эркин микрофон беребиз. Сиздерге биринчи ирет сиздерге ыраазычылык билдирип кетем. Ишиңиздерге ийгилик, чакырганыңыздарга рахмат. Ушул бул болсо дагы ойлойм, сиздердин ошо спортко кошкон салымыңыздар деп. Анан Кыргызстанды сөзсүз өнүгүсүн, өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулсун демекчимин. Өлкөбүздө көптөгөн миңдеген чемпиондор чыксын, кыргыз элибиздин Кыргызстандын желегин чет өлкөлөрдө желбиретсин. Аманчылык болсун, дайыма жакшы күндөрдө жакшы жаңылыктар менен, жакшы ийгиликтер менен жолугушалы. А еще спасибо нашим родителям, что они нам дают такую возможность поиграть в шахматы. И вам спасибо, что вы нас пригласили на интервью. Чоң рахмат силерге да, рахмат. Чындап эле ал туура белгилеп өттү. Ал ата-эненин колдоосу, аларга түзгөн мүмкүнчүлүк дагы эң маанилүү. Ошон үчүн чоң рахмат силерге кыздар. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Эл Собол программасын көрдүңүз. Анда бүгүнкү биздин студиянын меймандары жаш шахматчы бир тууган кыздар Сезим Адамова, Алла Адамова жана Умай Адамова болду. Анан кыздардын апасы Айжан Шабутоева. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.